Өлүм адам баласына такыбалыкка алып келет да. Ким өлүшүнүкү ойлосо, бул адам такыба. Өлүм бул бизге бир үлгү. Өлүмдөн танган, өлбөйм деген эч бир адам жок. Ал мусулман болсун, башка динде болсун, бутка сыйынсын, отко сыйынсын, баары бир өлүмдөн эч ким тана албайт. Баары айтат, өлөбүз дейт да. Туура, бул өлүм хак. Бирок өлүм бул сизи биздерге бул дүйнөдө убактылуу болгон жашоодон түбөлүктүү жашоого алып бара турган бир тепкич. Бир тепкичтен бир эшикке кирсек, ошону өлүм дейбиз. Эрте күндө кабырга барганда ошол акыреттин башталышлыгы ошол жерден болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: албетте, бул дүйнө михан, бир башыбызга келген бир сыноо. Ушу дүйнөгө келдиңби, сенин башыңа бир сыноо келди. Дүйнөгө келген адамдын башында бир сыноо бар. Кандай бир чоң окууга киргенде, кандай ошо сыноодон өтүп, анан жогорку окууга жайыласың, ушундай эле биз дүйнөгө келдик, сыноо менен акыреттин барып бактылууга жетебиз. Бул дүйнө сыноо. Жана бул дүйнөдө, албетте, жашоодо баардыгыбыз билип турабыз, көрүп турабыз, балээлер бар. Бале деген оору бар, сыркоо бар, кырсык бар, же ден соолугуң жакшы болбой калат, же сенин балаң жакшы чыкпай калат, же тууганың жакшы болбой калат, же үй бүлөң жакшы. Максат, бир бале башыңда турат да, сыноо менен. Бул дүйнөдө бир толук курсан болгон да киши жок. Баардыгынын башында мусибат болуп турат. Мусибат ушул өлүм. Искандар Зулкарнайн жер жүзүнүн үчтөн бирини басып алып, акыркы убактында, өлөр убактында, ооруп аткан учурда апасына кат жазган экен. Апасыны 18 жашында ошо Румдан чыккандан кийин башка апасын көргөн эмес. Ушундай айткан экен катта: «Эй, апа, мен эгер көз жумуп бул дүйнөдөн өлсөм, кетсем, менин балам мындай эле, менин балам мындай кыйын эле деп эч көз жаш төгүп ыйлаба. Башарты ыйлай турган болсоң, сен өзүңдүн колуңдан, кол астындагы элге тамак жасап, ар бир адамга өз колуң менен тамак берип сурагын: эй, сен дүйнөдө бир мусибат көрбөгөн адамбысың? Сен бир өлүмдү укпаган, өлүмдүн кайгысын жебеген кишибисиң?» деп бир сурап көргүн. Агар ошолордон бири айтса: «Мен бул убакка чейин мусибат, өлүмдүн кайгысын жеген жокмун, эч ким мен өлгөн эмес, мен өлүмдүн камын жеген жокмун», — десе, майли, көз жаш ыйла деген экен. Ошондой кылып тамак берип, Рум шаарынан айланып жүрүп тамак берип, кимден сураса: «Менин да атам өлдү, апам өлдү, балам өлдү, тууганым өлдү». Бүт мындай мусибатты, өлүм кайгысын тартпаган киши жок экен да, баардыгы бар экен. Ошондуктан бул өлүм хак. Ошон үчүн бул дүйнө ушундай бир убактылуу бир кыйынчылык бир болгон экен. Бул дүйнөнү да бул кандайча, бул кам курбатка макрун бар, алдоо бар. Бул дүйнө адам баласыны ар бир түрлүү жол менен алдайт. Эмне үчүн? Адам баласынын душманы шайтан бар, бизден нафсибиз бар. Нафс менен шайтан адам баласыны ар жол менен алдап турат, жолдон адаштырып. Бул жол бүт алдамчылык. Бул жолдо мындай бир жыргоо деген, тынч деген дүнүйө эмес. Баардыгы алданат. Алданып, күнөөгө батып калат, кайра тооба кылат. Ушундай дүнүйө. Акыркы бул дүйнөдө жашоодон жыргал менен, бир күн жыргал, бир күн кыйынчылык менен, кам курбат менен өтөсүң. Акыры барып башыбызда өлүм бар. Бир күн бул дүйнөдөн көз жумабыз. Бул өлүм Алланын өзүндө болгон бир улуу сыр. Муну эч ким билбейт. Жанагы периште да ушул кайсы адам кайсы убакта өлөт, билбейт. 40 күн калганда Арш Ааладан, тубо дарактынан сенин өнүп чыккан дарактын жалбырагың үзүлгөндө, 40 күндөн кийин жанагы периштенин алдыга түшкөндө, ошол убакта билет: энди бул бир пенде дүйнөдөн кайтат экен, сапары бар экен деп, ушунда кабары болот экен. Ого чейин өзүнүн да өлүмүн билбейт, пайгамбарлар да өзүнүн өлүмүн билген. Бул Алланын бир жашырган сыры ошол өлүм, ажал. Ажал деген бул мөөнөт. Акыркы бара турган жерибиз кабыр экен. Канчалык баатыр бололук, канчалык чечен бололук, канчалык бай бололук, канчалык молдо бололук, канчалык каары болосуң, акыры барып бир күн бара турган жерибиз акыры эмне экен? Кабырга, топуракка кирет экенбиз. الدنيا أولها حياة وحركات وآخرها حسرة وسكرات. Дүнүйө. Бул дүйнөнүн абалы жашоо болот. Аракет болот. Акыретке да аракет кыласың, дүнүйө жашоого аракет кыласың. Аракет кылып, аракет кылбай жатып алып болбойт. Акыретине ишиге аракет кылыш керек, дүйнө ишиге аракет кылыш керек. Бирок дүнүйө ишиге акырет ишиден артка коюш керек. Максат ибадаттын, намаздын убакыты келгенде дүйнө ишин токтотуп, анан бүткөндөн кийин акырет ишиге. Бир жолу эле дүйнө ишини таштап койдум деген жери жок. Жалкооду Алла Таала жакшы көрбөйт, аракетчилди жакшы көрөт. Кане, алал мал табып, көп акча табып, Алланын жолунда жакшылык кылсаң, бул эң сенин ибадатыңдын артынан улуу иш ушул. Бул дүйнөдө биз ойлонбой, шириндик менен, жыргал менен жашай беребиз. Бирок акыры барып бул нерседе суроо бар. Ошол сурооду ойлобойбуз. Кандай жооп беребиз деген нерсе жок. Баары бир бул дүйнөдө канчалык жакшы амал кылсаң да, жаман амал кылсаң да, анын ажырын, соогун аласың. Жаман амал кылсаң, анын да азабын көрөсүң. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам неме деди? Я аюхан нас, эй адамдар, эй адам баласы, аджилу биссалати каблал фаут. Силер шашылгыла намазга, намаздын каза болбой туруп. Буйрук кылып атат. Аджилу, шашылгыла намазга, намазыңар каза болбой туруп. Намазды каза кылбай өз убактында окуган парз. Намаз каза болгондон кийин о намаздын даражасы өз убактагы намаздай эмес, ал важип болуп калат. Максат өз убактында окуган намаз менен каза кылып окуган намаздын сообу, ал айырмасы бар. Ошон үчүн пайгамбарыбыз аджилу биссалати каблал фаут, каза болбой туруп силер намазга ашыккыла деди. Ва аджилу биттаубати каблал маут. Силер шашылгыла тооба кылышылыкка өлбөй туруп деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: менин кээ бир үммөттөрүмдүн кылган күнөөсүнөн кайгырбаймын, бирок ошол күнөөгө тооба кылбай өтүп кеткенине кайгырам деген экен. Албетте, бир адамда өзүндө эки душман, напсиң бир душман, шайтан бир душман болот. Албетте, бул дүнүйө үчүнчү душман, азгырып турат. Кандай бир акылдуу адам болсо да, бир Алланын гана бир сүйгөн валилери адашпаса, Калганы баардыгы адашат. Бирок Алла кечирүүчү зат, качан тобо кылса. Ошо тобага, ошон үчүн адам баласы ар бир күнү тобо кылыш керек, ар бир кечеси тобо кылыш керек. Ар күнү жатканда тобо кылып жат. Бирок тобо кылдым деп коюп эле, эртеси дагы жасаба. Ошо бүгүнкү кетирген катаңды, бирөөгө бүгүн гайбат кылып койдуң, бирөөгө жалган сүйлөп койдуң. Сен өмүрүңдө жалган сүйлөбөйт элең, бирөөгө гайбат кылбайт элең, бирок ушул нерседен пайда болуп калдыбы? Сен аракет кыл тобо кылышылыкка. Ал маут, ал маут, куллу нафсин заикатул маут. Мана Аллах субхана таала Куранда өзү айтат: ар бир нафс, ар бир жан өлүмүнөн татмайынча бул дүйнөдөн кетпейт. Баардык жандуу нерсе бир күн өлүмдөн татат, өлөт, эч ким тири калбайт. Бул жердеги күлү нафс дегенде адам баласы эле эмес, периште да, жандуу нерсе да, баардыгы, алардын башында өлүм бар. Баары бир өлөсүң, бир күн өлүмдөн татасың. Мискинун ибн адам, адам баласы эң кедей дейт. Неге кедей дейт адам баласына? Эме, ушунчалык кабат кабат үйлөрү бар, ушунчалык машиналары бар, дүкөндөрү бар, миллиард деген акчасы бар. Неге муну адам баласыны мискин деп айтты, кедей деп айтты? Аю мискинин, эмне үчүн мискин адам баласы? Сиябуху кафанун, акыркы кие турган кийимиң кепен. Акыркы убактагы сен төрөлгөндө мискин эдиң, жалаңач эдиң, жалаңач төрөлдүң. Акырда ошол жалаңач кетесиң. Ушунчалык адамдык урмат үчүн сени тапса үч кабат, таппаса бир кабат чүпүрөккө оройттур, кепен. Ошон үчүн сен мискин экенсиң да. Сен көзүң жумдуң, колуңдагы мал дүнүйө сеники эмес, бирөөдүкү да, мураскорлордуку. Ошон үчүн адам баласын неге мискин деди? Экинчиден, акыркы минип бара турган унаасы табыт жыгач. Мына эшикте турат, жамгырдын астында, жамгыр тийбесин деп басырмага салып коебуз. Аны ошол өлүк болгондугун апарып тазалабаса, башка күнү тазаламай жок. Акыркы эмне турган машинабыз. Көрдүңөрбү, эч кимди табытка сабай бир кымбаттуу машинага мингизип барганды жок. Ошо кымбаттуу машинанын ичиге да салса, ошо табытка салат да. Ай, табыт, кедей, молдо, президент, депутат, министр дебейт экен да. Баардыгына ошол. Энди бир кичине айырмасы бардыр, бир шырлап койгон бир жаңы эскиси гана болсо, ошо табыт да. Акыркы барып жашай турган жериң кабыр. Төшөгү да жок, чырагы да жок, эшиги да жок. Акыркы бул жерде жаткан жериң дивандын үстүндө болсо, креслодо болсоң, отурган болсоң, акыры барып жаткан жериң топурак. Бул да тандабайт экен. Жер да сенин бийлигиңе, байлыгыңа, күчүңө, чечендигиңе, илмиңе тандабайт. Келе бер дейт да, мына мен дейт да. Акыркы үйүбүз топурактан болгон үй. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын Хотима деген радиаллаху анха кызыны акыркы сапарыда жерге лахатка койгондон кийин Абузар Гаппори деген бир сахаба: «Эй, жер, билесиңби, сенин койнуңа бүгүн ким келип атат?» – деди. Бүткүл ааламдын сайиди болгон, бүткүл пайгамбарлардын сайиди болгон улук пайгамбардын кызы келип атат бүгүн сенин койнуңа, деди да. Жерден үн чыкты, добуш берди: «Биз мансап, амал тандабайбыз», – деди. Дүнүйө, байбы, пайгамбардын кызыбы, башкабы, пашанын кызыбы, кедейдин кызыбы, биз мансап тандабайбыз, деди. Биз амал тандайбыз, деди. Биз амалыга жараша мамиле кылабыз, деди. Кимдин кызы болсун, кимдин баласы болсун, ким болсун, биз амалга жараша мамиле кылабыз деди. Акыркы төшөгү топурак болот. Балдары акыры барып жетим калат. Малдарыны таксым кылып бөлүп алаттар. Бирок өлгөн киши эсебин өзү берет, ол кийинки жегендер бербейт. Мурун ошо ким тапкан, ошо малды эсеби ошо сенин мойнуңда да. Биз мындай эле кубанабыз да, башыбызда допу бар, биз эркекпиз, биздин киндигибиз бар, эркекпиз деп. Бирок эркектердин сурообу кыяматта башкачараак болот. Масул бул эркектер. Бала чакаң, аялиң, тапсаң алып келип берсең жейт, тандабайт. Жок болсо алып кел дейт. Сен онун эсебин бересиңби? Сен оны жерден табасыңбы, асмандан табасыңбы, уурдап табасыңбы, казып аласыңбы, алдап аласыңбы, ага айырмасы жок. Ал жегенди билет, кийгенди билет. Бирок эсебини анда отурган эркектер беребиз. Башында допу кийген эркекмин. Кыямат күнүндө халал менет менен тапкан акчаңдын, дүнүйөңдүн эсебин бересиң. Эгер бир шектенген жери болсо, анын эсебин бересиң, азабын көрөсүң. Харам малыңа азап көрөсүң. Мына, туугандар. Ушуга жараша бир өткөн бир окуя болгон экен, китепте ушундай дейт. Бир заман, бир учурда бир падыша өткөн экен. Падышанын аябай байлыгы көп. Чоң мамлекет, падыша. Канча десең энди алтын, күмүш ошондо. Бирок Аллах субхана таала ага перзент бербеди. Жок дегенде кыз бала эм жок да. Туяк жок. Жашы 60ка кирди. Бир күнү отуруп өзүнүн жора жолдоштарга, кызматчыларына, кеңешчилерине отуруп: «Эй, досторум, ой, мени менен бирге болгон жакындарым, көңүл жакындарым, мен бүгүн ойлондум, мен бул дүйнөдөн көз жумсам, менин атым өчөт, атым да аталбайт, артымдан да бир сооп деген нерсе барбайт. Мен атым өчөт, өлгөн күнүм мен атым өчөт. Кандай кылсам мен атым өчпөйт?» дегенде, бир акылманы: «Сиздин колуңузда мүлкүңүз бар, дүнүйөңүз бар, бир хан сарай салың бар дүнүйөңүзгө, өлгүчөңүз. Бул хан сарай дүнүйөдө эч жер жүзүндө болбосун. Ошо хан сарайды көргөн адамдар паланчы падышанын хан сарайы деп эстеп жүрөттөр, атыңыз өчпөйт. Ошо хан сарай түгөгүчө, акырында эчтекеси калбай, жери калгынча атыңыз аталат», — деди. «Дүйнөгө даңкыңыз кетет», — деди. Ушу кеңешке макул болуп, дүйнөгө жар салып, колунан келген уста, мен деген кыйын уста, акылмандар чогулсун деди. Акылмандар чогулуп, усталар чогулуп, 100 кыйын устаны тандады. Ар бир устага 100дөн кызматчы берди. «Энди жер тандап туруп, бир жак жерге сагыла», — деди. Усталар бир жакшы бир деңиздин боюну, бир жакшы майданды, жери таап салып баштадылар. 10 жылда бүттүлөр. «Бирок ушу шарт менен, — деди усталарга, — менин хан сарайым бүткөндөн кийин мен өз эриме чай берип киргизем. Агар ушу хан сарайда бир жерде бир кемчилиги болуп калчу болсо, усталардын башы кетет», — деди. «Эч ким бир айып, кемчилик таппаса, ушу усталардын канча авладыга жете турган алтын күмүшүмдү берем», — деди. Макул болду усталар. 10 жыл дегенде бүтүштү. Бүткөндөн кийин падыша тамак аш кылып, эл чакырып, ошол хан сарайдын коргонунан бир эшикден киргизет да, бирден чыгарат эле. Чыккан жерде эки адам турат. Чыккан сурайт экен: «Падышанын хан сарайы кандай экен?» — десе, баардыгы эле: «Охо!» Анын ичинде адамдын башында болгон ой эчтеке калган эмес. Азыркы заманыдай саунасыга чейин, багыга чейин, отура турган жерге чейин, кышкы, жазгы, эчтеке, адам башындагы, устанын башында болгон нерсе ичинде баардыгы бар да. Эчтекеге муктаж эмес да, ушундай кансырай турган экен. Элдер чыгып баратып, баардыгын мактайт. Ошол замандын бир улук зат, валиси болгон улук зат, аксакал кирет дагы, баягы иштен чыгат. Сурайттар: «Аксакал, бул хан сарайда эч бир кемчилиги бар бекен?» — десе, «Бар экен», — дейт. «Үч кемчилиги бар экен», — дейт хан сарайдын. Бул сөз падышага жетет. Падыша чакыртат аксакалды. «Сөзүңдөн чыксаң чыктың, чыкпасаң башың кетет», — дейт. «Кандай мени ушунча 100 уста ойлонгон хан сарайдын кемчилиги болот экен, сенин башыңды алатын мейиштебейби?» — дейт да. «Мен бул кемчиликти айтпайм, — дейт. — Айтчу болсом, сен 100 устанын башын аласың», — деди. «Андан көрө мен айтпай эле өлүп кетейин, менин башымды ал», — деди да. Хан каяк эмне кылышын билбей калды. Устанын башын алса, баягы аксакалдын башын алса, сыр ачылбай калат. Сырды айтса, уста өлүш керек, усталарды башын алыш керек. «Мен 100 устанын кунун кечтим, башын албайм», — деди. «Айтып бер», — деди, «ушу үч кемчилигини». «Мына, макул, энди айтам», — деди. «Бири, хан сарай менен сиздин өмүрүңүздүн экөөбү тең болбой калды», — деди. «Хан сарайдын өмүрү узун экен, сиздин өмүрүңүз кыска экен», — деди. «Өлүп калган күнү эле өлөсүз, а хан сарай өлбөйт», — деди. «Экинчиден, ушу хан сарайды өлгөндө акыретке алып кетишlikке бир жол таппапсыз», — деди да. «Кандай кылыш керек эди? Ушуну көтөрүп болсо да акыретке алып кетиш керек», — деди. «Үчүнчү кемчилиги, кыямат күнүндө Аллах субхана таала ушул тапкан малдын баардыгы халалдан болгон болсо да, халалуха хисобун, жаңы айттык, муну эсебини, ар бир кирпичинин мыгын эсебин бергичең, сен бейиши болчу болсоң да, элден жок дегенде 100 жыл, 200 жыл кийин киресиң бейишке», — деди. «Колунда нан таппай калган адамдар бейишке киргенден кийин, сага ошогон бай 100 жылдан кийин эсебинен берип анан кирет», — деди да. Падыша ойлоп туруп: «Мунун жолу барбы?» — деди. «Мунун жолу бар, пайгамбардын шариаты», — деди, «хадис», — деди, «аят», — деди. «Мунун жолу, эгер сен бүгүнкү күндө ушуну Алланын жолуга медресе, мечит, жетим жесир деп, ушу хан сарайды толугу менен өткөрүп берсең, вакыф кылып, бул үч кемчилик хам жок болот», — деди. «Биринчи, сен өлбөпсүң», — деди. «Ушу хан сарайда ким жашаптыр, сенин атың тирүү, амалыңа китеп сооп жазылып турат», — деди. «Кыяматка чейин сооп жазылып турат», — деди. «Экинчи, сен ушуну Алланын ыраазычылыгы үчүн бердим десең, Аллах субхана таала сага, — деди, — бейиштен мындай хан сарайдан канча хан сарайды, — деди, — Алла таала берет», — деди. «Ана китептин кабары», — деди. «Үчүнчү кемчилиги, кыяматта Алла сураса: „Эй пенде, ушунча мал дүнүйө табып, онун эсебини сен ону бербейсиңби?“ — десе, „Алла, мен сага бергенмин буну, менде эчтеке калган жок, мен сага өткөрүп бергенмин, Алла, сенин бенделериңе, сенин ыраазычылыгың үчүн өткөргөнмүн“ — десе, эсептен кутуласың», — деди. Анан падыша ойлоп туруп: «70 жыл өмүр көрүпмүн, 60 жашымда баштады, 10 жылдан бери бүттү, биягы мен канча жашайм? Менде пайдам болбосо, бала болбосо. Эй, калкы калайык, уккула, ушул менин салган хан сарайымды өзүгө ылайыктуу кылып, мечит болдуганы мечит кыла, медресесин медресе, калганын жетим жесирге бергиле, кирип жашасын», — деди да. «Ана, — деди, — энди кутулдуң», — деди. «Энди саган тамыңдын кемчилиги жок экен», — деди. Ошон үчүн биз көбүрөөк аракет кылайлык акыретке биз менен бара турган амалдарды, биз менен бара турган тамдарды, биз менен бара турган бактарды, соо тие турган, өлгөнчө атыбыз өчпөй турган, эчтеке салбастан тапкан дүнүйөңдү бул үйгө кабат кабат кылып, 10 кабат там салып кетсең да, өлгөн күнү ал сеники эмес, эсебин бересиң, болду. Ким Алла үчүн берген болсо, ал нерсе аз. Ал хан сарай эмес, мындай хан сарайдан 10ду берсе да аз. Ибраим Адхам деген Балх шаарында, Иракта бир падыша өткөн бир заманда. Ошону өзүнүн падышалыгын тарк кылып, кой, мал мүлкүнүн баардыгын берип, жаман чепкенди кийип, жаман тонду кийип, Меккеге барып, азыркы бизге барган Меккеге барып, чачы өсүп калган экен, бир чач арышка кирди. Кирип, чачын алдырып атып, өзүнү да берешенди кылып ойлоду. 10 таңга алтынды койду. Бир чач алганга 5 таңга экен, жарым таңга экен. Жарым таңга алтын берет экен. Бул 10 таңга алтынды койду да. Чачын алып аткан учурда сырттан бирөө келди суранып. «Эй, кичине бизге бир кайыр ихсан барбы?» — деди де, чонтойдон дагы 10 таңга алтынды алып кошуп берди. Дегенде Ибраим Адхам неме деди? «Эй, чач алгыч, сен менин берген акчамды карабадың го», — деди. «Бир сурамчыга ушунча акча бересиң», — деди. «Мен сага 10 таңга бергенмин», — деди. «Сен дагы чонтоюңдан чыгарып 10 таңга кошуп бердиң», — деди. «Эй, Адхам, — деди, — сен 10 таңганы мен үчүн бердиң», — деди. «Бул көп», — деди. «10 таңга мен үчүн берген болсоң, көп», — деди. «Мен 20 таңганы Алла үчүн бердим», — деди. «Бул аз», — деди. Бирөөдүн көңүлү үчүн берсең дүнүйөнү, билип кой, сен көп бердиң, жүрөгүң ушундай кубанып, мынча берип койдум, а паланчыга мынча берип койдум, а мына молдокага мен мынча берип койдум, а эмесе мечитке мен мынча берип койдум. Эгер пенде үчүн берген болсоң, көп көп бербеш керек. Бербе, антип мактангандан көрө аз эле бер, дагы мактан. Алла үчүн берген болсоң, сен канча берсең, ал аз. Алланын ыраазы болсун. Эмне үчүн? Алла субханала таала бизге кандай улуу ниматтарды берип турат. Бир демибиз кирип чыгбай калса, канча кыйналабыз, а? Бир дем алышлыкка канча бир нерсе керек. Дагы кирип чыкпай калса эле, бүттүң да, кыйналасың. Энди калганын кой, ол көзүң, бутуң, башкасын кой. Ошон үчүн ким Алла үчүн берсе, аз, пенде үчүн берсе, көп. Пенде үчүн деп бере бербе. 10 жылкы союп, пенде үчүн берген болсоң, сен эсеге көп берип койдуң да, ысырап кылдың. Алла субхана таала баардыгыбыздын акыркы өлүмүбүздү иман менен, акыркы, баардыгыбыздын акыркы, эң негизги акыркы калима сөзүбүз ла илаха иллаллах Мухаммаду расулулла болсун. Түнү күн Алладан сурайлык, акылыбыз менен ибадаттан калбай, адашпай, акыл эс менен бул дүйнөдөн калима айтып кетишlikке, жок дегенде жүрөгүбүздө Аллах деген сөз эстеп туруп анан дүйнөдөн жан берсек, иншалла, акыретибиз абад болот, акыретибиз бейиш, иншалла. Аллахумма салли аля саййидина. Айткан Аллахым, өзүң акыл калима иманыбыз менен насип кылгын. Аллаху акбар.